Туугандар, мынакей, мына ушундай кенен двордо жашайын деп жүргөн, кыялданып жүргөндөр болсо, мына ушул Аманат Резиденс турак жайынан 58,34 чарчы метр түзгөн 15 кабаттын 12- кабатында жайгашкан эки бөлмөлүү батир сатууга чыгып атат. Биз азыр мына подъезддебиз. Подъезддин ремонтун деле карасаңыздар, дубалдарын дагы сонун кылып ремонт кылып коюшуптур. Бул жакта азыр, бул жакта үч квартира, анан наракта дагы үч квартира бар. Мынакей, мына соседтериңиздер дагы караңыздар, сонун кылып гүлдөрдү отургузуп жасап коюшуптур. Бул жакта, мына, көргөнүңүздөрдөй, эки лифт бар. Бул жагы пассажирный, анан бул жагы грузовой. Эки лифттин ушу чип менен гана иштейт. Анан мынакей, айткандай эле, бул жактагы үч квартира. Сиздерге сатылып аткан батир мына 61- батир. Азыр ичине кирип дагы бир сыйра обзор кылып беребиз. Андыктан кызыккандар биз менен болуңуздар. Мынакей, туугандар, батирдин кире бериши, мына, көргөнүңүздөрдөй, ушу кире бериши где-то 9,80 квадрат чыгат экен, 9,80. Планировка боюнча айтсак, бул жагы ашканасы, бул жагы конок бөлмөсү, анан бул жактан оңго кирсек, уктоочу бөлмө. Ашкананын чарчы метри могул лоджияга чейин 9,5 чыгат. Лоджия кошулса, болжол менен 11-12 метр квадрат чыгып калат экен. Бул жагы ашканасы, көргөнүңүздөрдөй, газовый трубалар уже тартылган, канализационный трубалар, мына жада калса пломбалар дагы уже установка болду. Сиздер келип, ремонтту кылып, сразу, мындайча айтканда, полноценный жашап кетсеңиздер болот. Бул жактан ошо мына двор жака чыгат айнектери. Мынакей, бул жагы зал. Залдын квадраты, адашпасам, 14 чарчы метрден ашык чыгат, то есть 16 чарчы метр чыгат. Кире бериш, мына, эшиги дагы кең, чоң эшиктен коюлуптур. Анан бул жагы дагы двор жака. Тиги жакта болсо кондиционердин корзинкалары дагы орнотулган. Андан мына тушта уктоочу бөлмө. Уктоочу бөлмөнүкү ушул жери 14 чарчы метр чыгат. Көргөнүңүздөрдөй, отоплениянын трубалары да бүт тартылган. А бул жактын айнеги уже шаарыбыздын бул тарабына чыгат, Сулайман Тоо тарап, Араванский. Бул жактан ушундай кооз вид болот, туугандар, сиздерге. Караңыздар. Мына ушул батир, көргөнүңүздөрдөй, мына ажатканасы дагы экөө, эки башка. Бул жагы жуунуучу бөлмөсү, анан бул жагы ажатканасы. Мына ушул батирге сатууга чыкты. Баасы боюнча айта турган болсок, туугандар, баасын 75 000 доллар деп атат. Албетте, уступкалар болот. Кызыккандар болсо, 0505 74 00 00 номерлерине кайрылыңыздар. Сиздерге толук маалымат алып беребиз жана ошондой эле көрөбүз десеңиздер дагы, келип көрсөңүздөр болот.